эки миң жыйырма биринчи жылдын үчтүн айынын онунчу күнү өлкөдө парламент мажилиси депутаттарын шайлоо өтөт тиешелүү жарлыкка президент касым жоомарт токаев кол койду казахстан эли ассамблеясынын депутаттарын шайлоо эртеси күнү үчтүн айынын он биринчи күнүнө белгиленди борбордук шайлоо комиссиясына шайлоого даярдануу жана аны өткөрүүнү уюштуруу тапшырылды мамлекет башчысы жарыялаган кайрылуусунда баардык саясий партиялардын шайлоо өнөктүгүнө даярдануу керектигин айтып жаңы шайлоо өнөктүгүнүн алдында саясий жаңылануу көп партиялуулукту өнүктүрүү жана өлкөнүн коомдук саясий турмушуна жарандардын катышуусун кеңейтүү жөнүндө чаралары кабыл алынгандыгын белгиледи жалпысынан парламент ишине өзгөртүүлөр киргизилет казакстан республикасынын парламенти жана анын депутаттарынын макамы тууралуу конституциялык мыйзамга жана казакстан республикасынын парламентинин комитеттери менен комиссиялары жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү аркылуу парламенттик оппозиция институтун түзүү маселесин кароого багытталган жана анын ишин жөнгө салуучу өзгөртүүлөр менен толуктоолор киргизилди